Кечээ күнү коррупция менен күрөшүү иш-чарасы боюнча Ички иштер министрлигинин 5-чи башкы башкармалыгы бир жылдык отчетун берген эле. 2015 жылы мамлекеттик мекемелерде коррупциялык мүнөздөгү кызматтык жана башка кылмыш боюнча фактылар 700 жакын катталган. Анын ичинде паракорчулук, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, ишенип берилген мүлктү ысырап кылуу же өзүн ыйгарып алуу, кызматтык жасалмачылык сыяктуу кылмыштар бар. Эң көп мыйзам бузуу катталган мекемелердин сап башында билим берүү жана илим министрлиги турат экен. По министерству образования, как правило, у нас... Билим берүү жана илим министрлиги боюнча алсак, көпчүлүк учурда кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу, карамагындагы мүлктү өзүнө ыйгарып алуу жана паракорчулук. Дээрлик бардык мекемелерде тендер өткөрүүдө мыйзам бузуулар катталат. Анткени өзүңөр билгендей, тендерлер көп өткөрүлөт. Ошондой эле кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча да көп кылмыш иши козголот. Өткөн жылдын ичинде Ички иштер министрлиги тарабынан билим берүү жана илим министрлиги боюнча 87 кылмыш иши козголгон экен. Бул министрлик студенттерди мыйзамсыз жогорку окуу жагына кабыл алуу боюнча чыры менен белгилүү болуп калды. Мунун артынан мурдагы чакырылыштын депутаты Каныбек Осмоналиевге карата кылмыш иши козголсо, ошол кездеги министр Канат Садыков кийинчерээк кызматынан бошогон эле. Планыбыз боюнча негизи 140 коррупциялык риск деген тизмебиз бар. Ошол тизмеден 70% мына 2015 жылы аткарылды. Бул көрсөткүч негизинен былтыркы жылдарга караганда 2 эсе көп. Бирок ошол менен бирге бул жерден айтып кетишибиз керек. Билим берүү секторунда мисалы мектептерде жалгыз гана 1 миллион бала окуйт. Алардын ата-энелери бар. Мектептер жетиштүү эмес. Ошо каржылоо жетишпегендиктен биринчиден, экинчиден инфраструктура жагынан мисалы Бишкекте бала бакча же мисалы мектеп жетпегендиктен, буга кошумча жана айлык муруну аз болгондуктан жана ошондой себептерден ушу кылмыш иштер пайда болгон. Ырынан чыры көп болгон дал ушул мекеменин алдында коомдук кеңештин төрагасы Артур Бакиров чындыгында эле министрликте бир топ мүчүрүштүктөр бар экенин айтууда. Бүгүнкү күндө ошол эле садикте, ошол эле мектепте, ошол эле университеттеги болуп аткан фактылар жарандар бир жагынан коркушат ошолун айтыштан. Ошон коркпой турган системаны түзө турган болсок, ачык айкын чыга турган болсо, ал фактылар менен күрөшкөнгө мүмкүнчүлүк толук бар. Коррупция тамырын жайган 2-чи мамлекеттик орган саламаттык сактоо министрлиги. Өткөн жылы укук коргоо органдары тарабынан бул мекеме боюнча баш аягы 52 кылмыш иши козголгон экен. Мына азыр биздин органдар 52 иш козголду деп атат. Кээ бирине билип турсаң деле аны иш ала албай, иштен ала албайсың. Анткени алардын күнөөсү соттон такталып бизге ооба бул күнөөлүү экен, соттон немеси жыйынтыгы чыкты, демейин аны айыпкер катары неме кыла албайсың. Тилекке каршы булардын бүт бардыгы такталды деп, иш козголду деп ошол жерге чыкканда ошол күндөн баштап айыпкер катары иштен четтетип же эме таптакыр иштөөгө мүмкүн эмес деген чечим чыгаруу аябай кыйын. Үчүнчү орунду айыл чарба жана мелиорация министрлиги ээлейт экен. Козголгон кылмыш иши 19 жеткен. Коррупцияга малынган мекемелердин арасында социалдык өнүгүү, маданият, маалымат жана туризм министрликтери да бар. Аталган министрликтерден тышкары социалдык фонд, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматтары да дал ушул тизмеге киргизилген. Ал тургай коррупцияны ооздуктоого милдеттүү болгон экономикалык кылмыштар менен күрөшүү кызматында дагы мыйзам бузуулар бар экени маалым болуп отурат. Бардык мамлекеттик органдарда келтирилген жалпы материалдык чыгым 419 миллионго жеткен. Нурзада Сыдыкбекова, Владимир Кубалдиев, НТС.